Урматтуу Садыр Жапаров, чек араны чечип бериң. Суранам. Биз эшикке чыгып ойногубуз келет. Апам эшикке чыгарбай койду. Биз ал мектепке баргым келет. Достумду сагындым, досторумду. Анан энемдердин үйүнү күйгүзүп жеди. Кататамдарды сагындым. Үйлөрүгө баргым келет. Биз Манастын тукумубуз. Биз тажиктарга жерибизди бербейбиз, коргойбуз. Кыргызстан, алга, Кыргызстан! Эч нерсеге моюн бербегиле. Биз баатырлардын тукумубуз. Нарын эли, силердей эле чебер атабыз. Биз силер менен дайыма биргебиз. Кайгырбагыла, кайратыңардан жонбагыла, душманга колтук ачпагыла, үндөгөндөрдүн тилин албагыла, айланайындар. Баарыбыз биргебиз, ынтымактын уюткусубуз, кыргыз эли. Кимдерди гана боорубузга батырып, койнубузга каткан жок эле кыргыз эли. Эч ким унуткан эмес аны, унутпайбыз дагы. Кагылайын, балдарым, Нарындын эли, силер үчүн жүрөгүбүз ооруйт. Күнү түнү сыздаган жүрөк, ыйлаган көздөр басыла элек. Кагылайын, элим, кагылайын, балдарым, эчтекеден коркпогула. Биз баатырлардын элибиз, баатырлардан жаралганбыз. Башыңарды ылдый салбагыла, алдыга, алдыга, кайратыңардан жанба.